Биринчиден конституция туруктуу болуш үчүн бийликтеги кишилер жок болуш керек да. Бийликте киши болгондон кийин ошол конституцияны ушундай жазабыз дегендейин ал сөзсүз өзүнө ыкма кылып ыңгайлаштырып ушундай кылып жазат да. Мисал катары Америка Кошмо Штатынын конституциясын алалы. Америка Кошмо Штатынын конституциясы Америка Кошмо Штаты жок учурда жазылып, анан ошол конституциянын негизинде кабыл алынгандан кийин Кошмо Штат түзүлгөн. Анан бийлик анан кишилер келишкен. Ошон үчүн ал туруктуу да. Ал жерде тең салмактуулук, бийликтин тең салмактуулугу жакшы сакталган. Бизде арабы конституция болуп атат. Бул абдан чоң коркунуч бар. Анткени айтып атышпайбы, биз парламенттик мамлекеттебиз, биздин конституция парламенттик конституция деп. Эч кандай парламенттик конституцияга жакындашпайт. Анткени президентибиз эл аркылуу шайланып атат. Президентибиз өкмөткө, сот бийлигине, парламентке түздөн түз тиешеси бар, бийлик укуктары бар. Ошол эле убакта өкмөттүн дагы күчтүү сапаттары бар, күчтүү бийлик укуктары бар конституцияда каралган. Эң эле негизгиси кемчилиги ким элдин атынан, кыргыз элинин атынан, кыргыз жеринин атынан сүйлөйт, ким өкүл болот ушул жазылбай алган. Мындайча айтканда Кыргызстандагы тышкы жана ички саясаттын негизги багыттарын ким аныктайт? Ушуну так жазышыбыз керек. Мисалы үчүн Америка дегенде биз президентти билебиз э. Германия дегенде биз канцлерди билебиз. Россия дегенде президентти билебиз, туурабы? Ал эми араб мамлекеттерин алалы десек, алардын падышаларын билебиз. Бизде ким өлкөнүн атынан, элдин атынан өкүл боло алат? Ошол белгисиз бойдон калып атат да. Келечекте мисалы үчүн күчтүүрөөк премьер министр болуп бийликке жанталашкан, бийликти талашкан, ошол эле учурда президент болуп тура турган болсо, бийлик талаш болуп туруп, өлкөдө саясий кризис пайда болушу мүмкүн. Ошон үчүн азыркы конституцияны бул өткөлү конституция деп мен эсептейм. Анткени азыркы конституция элибиз канга боелуп, ош окуясы болуп аткан учурда алардын кыркы төлөктө кабыл алынган. Элдер тынчтык үчүн деп добуш берген бул конституцияга. Буну өзгөртпөсөк болбойт, буну өзгөртүшүбүз керек. Деги эле конституцияны да сөз кылсак, биз конституцияны жазабыз, кабыл алабыз, а бирок ушу конституцияны сактабай келе атабыз да. Эң оолу конституцияда жазылган милдеттерди биздин бийлик органдары сакташ керек. Эгер бийликтин өкүлдөрү сактабай калса, анда ошол жаран сөзсүз түрдө сотко кайрылып, конституцияга таянып, өзүнүн укугун коргоп алыш керек. Антпесе соттун эмне кереги бар? Сот ошон үчүн жаралган.